Ассаламу алейкум, туугандар, амансыздарбы, кандайсыздар? Жалпы эле биздин Аалам Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыста иштеп жүргөн биздин мекендештер, сиздерге адаттагыдай ноокаттагы курстарды тааныштырабыз. Бүгүн 2023-жылдын 10-сентябрь күнү, апта күнгө жекшемби, дем алыш күнү. Ноокаттагы дем алыш күндөгү валюта курс баалары кандай болду, сиздер менен биргеликте чогуу таанышайлы. Доскредо банкта сатып алуу доллар, бул жакта евро 93,70, рубль болсо 0,89. Бүгүн дем алыш күнү ушундай болот эми курстар. Обменниктерди дагы көрсөтүп коеюнчу, акча алмаштыруучу жерлер кандай коюптур. Бул жакта доллар 88,20, рубль болсо 0,89, казак тенге 17 тыйын, өзбек сум 0дөн 73 тыйын болуп турат. Дем алыш күнү ушундай болду. Доллар болсо 88,35 экен Доскредо банкта. Жакшы, эми кантсе да дем алыш күнү эми ушундай болот. Буюрса, эртеңки күндөрдөн жакшы жаңылык болуп калат деген ойдобуз. Биздин каналга катталыңыздар, акыркы жаңылыкты угуп туруңуздар.